Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, чабандез, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Калдай айылында турабыз. Калдайдан, Талгаттан өзүңүздөр көрүп турган аттын дерзкий, жоон жолпу келген жакшы сынак ат сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат чыгат, аттын ээси Талгатка суроолорду берсек. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар. Красавчик ат сатууга чыкты. Талгат, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Талгат? Иштер жакшыбы? Өзүңүз жакшы бакаттыңсызбы? Аттын беш кашкасы, красавчиги чыгат экен буюрса. Аттын Карабайырдын корозу келди, ака. Карабайырдын корозу чыгат. Ооба. Кыргыз жылкы накта. Таза кыргыз жылкы. Кабактарын тартайлычы. Беш кашка экен, жаныбар. Беш кашка, казыктарын жакшы. Мына туяктарына, мына пайларын да көрүңүздөр. Секейин бастырчы, Талгат. Мына артынан, алдынан байкаңыздар, туугандар. Мына соруларына кыргыз жылкы карабайыр издегендер байланыша бересиздер. Атта зарда миң окшойт, а? Зарда миң, ака. Кою бер деп турат го. Ат, ака, арык. Арык. Кетичи. Ат, ака, жайлоодон жүрүп келди. Жайлоодон келдиби? Жайлоодон келди. Жайлоо улактарына чабылдыбы, чабылбадыбы? Улагына чабылып жүрөт, ака, азырчы. Азыр жайлоо улактарына чабылат. Жайлоо улакка чабылып жүрөт. Жашы кандай болду ошондо? Жаш, ака, 3 асы. 3 асы, 6 жашар. Ооба. Мүчөсүндө эме жок. Үйүрү кандай болду аттын? Үйүргө быйыл коюлбады, былтыр коюлган. Былтыр коюлган. Үйүрү дагы бар. Жок, быйыл коюлу элек. Жок, үйүргө койсо болот да. Үйүргө койсо болот, бар, ака. Ушундай бастырсаң, секейин эле. Мына байкаңыздар, көрүңүздөр, туугандар. Бычымыны, сыныны байкаңыздар. Өтө баягындай бычымдуу, сындуу ат экен, а башты таштабайт экен. Зор нерсе кутуп каласа. Бою канча чыгып калат? Боюн канча? 57. 57. Ооба, 57. Бул азыр эти жок ушундай экен, кичине толсо дагы эме болсо керек, жоон жолуп экен да өзү. Кыргыз жылкы ушундай болот, ака. Таза кыргыз жылкычы. Калың ат экен да, жаныбар. Кличканы эмне деп койгонсуң эми? Кайтпас деп койдум, ака. Кайтпас. Ооба. Эми кичине мындай эмелерин көрсөтчү. Жылоолоп, сиздер айткандай кылып туруп, мына жакшы кылып биринчи тартып алдык. Эми күнөөлөрүн да байкаңыздар, туугандар. Кайтпас. Оозу катуураак эмеспи? Оозу жумшак, ака. Жумшакпы? 57 өлчө болот. Бастыктарын байкаңыздар. Бул кайсы жердин аты болду ошондо? Муну, Оросман, Жалал Абадтан барып өзүм алып келдим. Жалал Абадтан өзүң алып келдиң. Жалал Абадтан, ака, ушу жакшы акелер бар эле. Ошо чакырып үйүнө барып алып келдим. Жок каласа уят кылбайт. Уят кылбайт. Эме кайтпас дедиң, э? Бул зарын Талгат деп чакырып эле барып алдым, ака. Баасы айтылабы, Талгат? Баасын, ака, айтабыз, ака. Баасы ушу базарда эми, ака, кеттап мындай даже каттап булгачы. Баасы, ака, 3,5 миң доллар. 3,5 миң доллар. Ооба. Сүйлөшүүлөр дагы болот кичине. Жол жобосу. Эми кайсыл номерлер менен байланышат, Талгат? Айтайынбы? Телефон номерлерди 12 дагы айтып койсоң. 772. +996 772. 25. 25. 95 95. 95 95 номери менен байланышасыздар, туугандар. Ака, ат любой малга келип, каалаганда текшерип көрсүн, ака. Каалагандай текшерип ала берет, а демек. Тени башына. Анан баягы чыгарылышта улак, кандай улактарга салынды, ошону айтып кой. Кандай деп келди? Чоң жыйындарда салынып жүргөн. Чоң жыйындарда жүргөн. Салынып. Улак да чоңдугу эми белги эмес, ака, убагындачы. Убагында. Акча зарыл болуп калды дедиң, барып алып келдиң. Жөндүрөөк бердим, буга мен сатам, ака, деп жөндү кылып алдым. 5-10 сом чыкса сатылат буюрса, а? Сатабыз, ака. Туурус эле. Талгат, анда энчи болуп, ака. Базарың берсин анда. Рахмат. Мындай бастырсаң эми чыгарылыштын акырында мына чаткаяктарын дагы көрүңүздөр, туугандар. Кайтпас жакса байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.